Нұржігіт Қадырбек келіңіз. Assalamu alaikum урматтуу замандаштарым, кесиптештерим, мекендештерим. Кече көрдүңүздөр, Камбар ата бир кесинин курулуш аземинде мамлекет башчыбыз ынтымагы бар элдин ырыскысы түгөнбөйт деген, ырыскысы мол болот деген макалды өзгөчө белгилеп айтты. Бул багытта токтоло атабыздын да ыры бар. Булут кетсе асмандан, күн ачылып жылт этер. Ажал жетип күн бүтсө кайран башың шылк этер. Барың болсоң бир оозу душманың кантип былк этер деген. Чындыгында күчтүү мамлекет деген кайсы мамлекет? Ал алтыны көп, куралы көп, авиациясы күчтүү, артиллериясы мол мамлекет эмес. Атом бомбасы бар же космоско учкан. Күчтүү мамлекет адамдардын баштары, ойлору, тилектери бириккен мамлекет. Ошон үчүн бардыгыбыз башыбыз бириксе, жүрөктөрүбүз бириксе, ынтымак болсок, душман кадимкидей бизден сүрдөйт, жараткан бизге нур берет, кадыр барк берет, зат берет, аброй берет. Бул маселе бизде абдан актуалдуу болуп баратат. Тилекке каршы 3 балекет бар. Биринчиси бөлүнүп жарылуу, экинчиси караңгылык, үчүнчүсү руханий жардылык. Ушу бөлүнүп жарылуу деген балекет өнөкөт улуу кыргыз каганаты ургандан бери каныбызга сиңип калгандай. Регион, клан, уру, тап болуп бөлүндүк Советтер Союзунун учурунда кедейлер байлар деп. Эми идеологиялык бөлүнүү болуп атат. Сен чыгышчыл, сен батышчыл, сен улутчул, сен динчил деген. Айтат го 5 манжа бөлөк билек бир дейт. Балким сөздөр, ойлор, багаттар бөлөк болгон менен тилек бир. Эгерде биз бирдиктүү болсок, ынтымактуу болсок, өлкөнү күчтөндүрө албайбыз. Бул турган маселе. Эми дагы бир өнөкөт пайда болду. Бул саясатчынын тарапкери, тигил партиянын тарапкери деп бөлүнмө пайда болду. Өткөндө көрдүңүздөр, бул жакта болбой турган нерсе болуп кетти. Абдан ысык күн болду. Мен элди аралап келдим. Мурда көпүрөнү сурайт эле, жолду сурайт эле, бала бакчаны сурайт эле, суу чыгарганды сурайт эле. Азыр эмне болуп баратасыңар, ынтымак болсоңор болот беле, саясий маданиятты бизге көрсөтсөңөр болот беле деген маселени айтып атат. Элдин үнүн жеткизүү менин депутат катары милдетим. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, эртеси чыгып алып көрүп атасыздар, кыргыздын баатыр жигиттери, бука моюн, бурасан жигиттери бир саясатчыбызды колдоп, экинчисине тил тийгизип, андан кийинкиси тигилдин тарапкерлери чыгып алып, буга тил тийгизип, ошентип отуруп ынтымак ыдырап кетет. Ушул күчтү колдон келсе, башкаларга көрсөтөлү. Ушул жердеги сөздөн кийин, ысы окуядан кийин көрдүңүздөр, чек арада бир окуя чыкты. Бизге азыр батынбай тап бергендер көбөйдү. Эмнеге анткени тилибиз бирикпей атат, башыбыз бирикпей атат. Биздин сүрүбүз, сырыбыз кетип атат. Ошон үчүн ошол жигиттерге кайрылат элем. Балки менден күчүүдүр. Ошол күчтү, ошол духту, ошол демди тышка көрсөтөлү. Менин бир тилегим ошол. Урматтуу берекелерим. Анан дагы бир нерсе. Күчтүү мамлекеттерди курал менен жеңе алган эмес, иштен иритип жеңген. Бөлүп жарып жеңген. Римдин тарыхын караңыз, Византиянын тарыхын караңыз, Араб халифатынын тарыхын караңыз, Осман империясынын тарыхын караңыз. Керек болсо улуу кыргыз каганатынын тарыхын караңыз. Тань империясынын тарыхын караңыз, СССРдин тарыхын караңыз. Иштен эки-экиден бөлгөн, чабыштырган, уруштурган, ыркты кетирген, анан келип шайтанга курал болгон, душманга жеңилип берген. Кудай ошондон сактасын. Азыр көрүп атасыздар, геосаясий жагдайды көрүп атасыздар, бул бир. Экинчиден чек арадагы акыбалдарды көрүп атасыздар, бул эки. Бизге азыр болуп көрбөгөн ынтымак керек. 100 адамды бир адам кубалап келатат дейт. Алдынан бирөө чыгып айтыптыр, силер 100 экенсиңер, бул жалгыз экен. Эмнеге качып келатасыңар? Токтоп, биригип төпөштөп койбойсуңарбы десе, биз кайдан билели ким бизди кубалап келатканын деп коет дейт. Азыркы биздеги акыбал ошого жакындап баратат. Качан ынтымак болот? Ынтымак качан болот? Мен бирдекени байкадым, ушул парламенттеги ал акыбал өкмөт менен парламенттин мамилеси элдин маанайына кадимкидей таасир этет экен. Элибизди кадимкидей кыжылат кылып коет экен. Качан ынтымак болот? Качан өзүңө каалаганды башка бирөөгө каалаганда, өзүңө каалабаганды башка бирөөгө каалабаганда. Бирөөнүн ызатын, аброюн тебелеп эч качан ызат абройго жетпейсиң. Күч менен, бийлик менен, байлык менен, машина менен, алтын күмүш менен эч ким ызат аброй таба албайт. Бизге чейин канча бай өттү, канча бий өттү. Азыр топурагы торко болсун. 1000 жылдык Римдин тарыхын 20 мүнөттө көрүп койдум. Ошол жерде Юлий Цезарь дагы бар, Марк Тулий дагы бар, Грах бир туугандары дагы бар, Клеопатра дагы бар, жана башкалары дагы бар. Өттү кетти. Биз тебелеп турган чөптөр бир кезде үстүбүздө өсүп турган болот. Топурактан жаралганбыз, топуракка кайра кетебиз. Бийлигибизге таянып текебердик кылбайлы. Бир адам ушундай байлыгына, бийлигине таянып текебердик кылганда бир данышман айткан экен. Ичиңди жарса эмне чыгат билесиңби деп. Бул бир.
Улуу сөздө уят жок, кандай тамчы судан жер алдың эле өзүң жийиркеңден. Ушуну эстеп кой деген. Өлгөндөн кийин 3 күн көмүлбөй калсаң акыбалың кандай болот? Ошону эстеп кой деген. Кокус тишиң жуулбай 2 күн жүрсөң, жаныңа ким келип сүйлөшөт? Ошону эстеп кой деген. Топурактан жаралып, топуракка кетебиз. Ошон үчүн бул жерде канча депутат отурду? Канча министр келди? Канча өкмөт башчысы, канча президент чыкты? Биз сизден сенге бир дагы өтө элек болчубуз. Ушунчалыкка түшүп кеттикпи? Эми мен башка бирөөгө айткан жокмун, өзүм айтып атам. Анткени өзүмдүн кулагым, өзүмдүн жүрөгүм өзүмө жакыныраак. Чындап, ушунчалык абройлуу саясатчылар өткөн. Манас атанын тарыхын караңыз. Алмамбет тил тийгизген, каныңа көңдү эмне кылам деп чубак айткан. Ошол жеткен адам Манас атабыз кичпейилдик кылган, укмаксан көрмөксөн болгон, мына ушул бийиктик. Исхак Разаков атабыз Кыргызстанды агрардык өлкөдөн, мал баккан, кой баккан өлкөдөн, анча жер иштеткен өлкөдөн индустриалдык деңгээлге жеткизип койгон. Бирок ошол адам дагы бирөө күнүн көтөргөн эмес экен. Ошол адам дагы бирөө күнүн көтөргөн эмес экен. Султан Ибраимов жөнүндө угам. Акырын сүйлөп койчу дейт, жумшак сүйлөчү, бирок иш кете берчү дейт. Ызатты бийлик бербейт, байлык бербейт. Ызатты жараткан берет. Ниетиңе жараша, пейилиңе жараша, адебиңе жараша, ынтымагыңа жараша. Мен өткөн ушул сөз сүйлөйүн дегем, көрдүңүздөр, 28-чи болуп жазылганмын. 26-чыга келгенде добуш берип токтотуп койдуңуздар. Айтып алсам болот эле. Бирок элдин арасына барганда, чын айтам, булсам жолду да эч ким сураган жок, каналды да эч ким сураган жок, ынтымак болушубузду каалап атат. Бүт сүйлөгөн ошол. Мен ойлодум эле мурда Кыдай шоу бизнестин жылдыздарын көп көрөт деп. Азыр эң көп көргөн биздин ушул жердеги талкуубуз экен. Бир эле Кыргызстан эмес, бүт дүйнө көрүп атат. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, замандаштарым, эч ким жүрөгүнө кабыл албасын, болгон ынтымак бололу деп атам. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп ошол айтылат. Эгерде ынтымак кетсе, башыңдан алтын так кетет деген ошол болот. Алтын тажы кетет деген, алтындан алтын так кетет деген ошол болот. Кудайым колдосун, коргосун. Бир сөз бар дагы. Адамга таянба дейт, бир күнү өлүп калат дейт. Дарага таянба, бир күнү урап калат дейт. Дубалга таянба, бир күнү кулап калат дейт. Таянсаң ыйманыңа таян. Таянсаң жаратканга таян. Бирибизге таянып отуруп, бирибиздин көңүлүбүздү октоп албайлы. Өмүр кымбат, өмүрдөн да көңүл кымбат. Биз бул жерден саясий маданиятты көрсөтөлү. Чын айтканда блогерлерибиз, элибиз, журтубуздагы ким катуу сүйлөсө, бирөөнүн ызатын, аброюн төбөлөсө, о, жайлады, кыйраты деп отуруп, ошолордун көңүл көзүн карап отуруп ушул деңгээлге жетип калдык окшойт. Ошон үчүн беркисинде да бар, керкисинде бар, кетменинде бар деген сөз бекер эмес. Мен муну өзүм айтып атам дагы бир жолу, өзүңөргө албаңыздар. Ушул сөздөрдү айтканда балким ушул сыпаттар өзүмө келет деген ниетмен айтып атам. Эми акырын жыйынтыктайлы, урматтуу мекендештерим. Петр Биринчинин бир сөзү бар экен. Я вечный ученик и ищу вечного учителя деп. Мен чындыгында өмүр бою үйрөнөм. Ар бириңер мен үчүн устатсыңар. Ар бириңерден бирдеке үйрөнүп атам. Менде жок жакшы сыпаттар, сиздерде бар. Ошон үчүн Кудай сен жакшы, мен жакшы, сен жаман, мен будай, сен саман дегенден Кудай сактасын. Ушу сен жакшы, мен жаман дей берели, сен будай, мен саман дей берели, сен бийик, мен пас, сен алтын, мен таш дей бересиз келе Кудай бир өсүп кете беребиз. Анткени чымчык канчалык бийик көтөрүлсө, адамдын көзүнө ошончолук кичинекей көрүнүп кете берет. Мен деген сайын элдин, журттун көз алдында кадырыбыз кадипкидей түшүп кетет экен. Жараткан бизди текеберден сактасын, арабызга ынтымак берсин, өзү колдосун, өзү коргосун, өзү жолдосун. Кыргызстаныбыздын келечеги кең болсун. Биз кандай болсок, Кыргызстан ошондой болот. Биздин ынтымагыбыз, биздин бирибизге болгон колдообуз, коргообуз, бирибизге болгон түшүнүүбүз, бирибизге болгон сый урматыбыз Кыргызстандын баркы, кадыры, аброю. Чоң рахмат. Рахмат, Нуржигит Кадырбекович. Туура айтасыз. Элибизде айтат. Өлбөй тирүү калбайсың, жан аманат барктай бил. Ыркырашпа түрүңдө ырыс алды ынтымак дейт. Парламентте фракциялар, депутаттык топтор, ошондой эле бир мандаттуу округтан шайланып келген депутаттар бар. Көз караштарыбыз башка болгону менен ниетибиз, максатыбыз бир. Ошондуктан бардык нерсе ынтымакка келип такалат. Баарыңыздарды ынтымакка чакырам. Баарыбыздын оюбуз, тилегибиз бир. Ошондуктан эң негизгиси элибиздин алдында болгон чоң жоопкерчиликти баарыбыз сезиш керек деп ойлойм. Ал эми кандайдыр бир каталар, чекиликтер болсо, эң негизгиси бизден кетпесин. Парламенттен, анткени элибиз калыс, журтубуз карап турат, тарых өзүнүн баасын берет деп ойлойм.